Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 май 2025-жыл. Туугандар, мен сиздерге кинодогудай болгон сатылуучу квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Действительно өтө сонун квартира экен, туугандар. Менимче, бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек, түшүңүздөргө кирсе керек менимче. Так, мына, туугандар, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, отопление центральный. Анан жакшы жери, жетинчи кабатта жайгашкан. Жүрүңүздөр, биринчи мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира жөнүндө шашылбай кеңири маалымат берейин. Дареги мен турган жер, туугандар, бул Ошский район, Карагай курулуш компаниясы курган, бүткөрүлгөн домдун алдында турам. Домдун алдын караңыздар, туугандар, өтө сонун болуп бүткөрүлгөн. Азыр мына мен турган жер детский площадкада, ылдый тарабы подземный паркинг, ошону эске алыңыздар. Ориентирди Ошский райондогу эски Канике ресторанын алсаңыздар болот. Ошол ресторандын эле арт тарабында Карагайдын домун көрө аласыздар. Биринчи подъезд, жетинчи кабат, сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Чыгып барыңыздар, жетинчи кабат, туугандар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү сатылуучу квартиранын алдына дагы келип калдым. Мен айткан подъездге кирип, жетинчи кабатка чыксаңыздар, квартирабыз сатыкка чыгып аткан учуру. Үч комната, студия. Аянты канча дей турган болсоңуздар, 80 квадрат метр, өтө кеңири. Отопление центральный, суу, свет, газ баардыгы бар. Техпаспорту болсо ушул айдын аягы берилет, туугандар. Киргениңиздерде ушундай коридору. Азыр кандай кылайлы, могул жактагы чоң бөлмөсүнөн баштай берели, жүрүңүздөр. Так, бул кандай десем, зал плюс кухня. Ушул жери мага жакты. Үч комната, студия, туугандар. Бул жактан ошо домдун арт тарабы. Азыр как раз 4:30 болду, күн квартирага тийип турган учуру. ТВ зона, диван, нары жагы болсо уже кухня болуп калат, ошондой студийный. Так, буюм тайымдарын сурабапмын, бирок калтырып кетсе керек, туугандар. Калтырып кетсе, сиздерге эле жакшы, себеп дегенде баардыгы жаңы экен. Келип эле кийим кечегиңиздерди алып келип жашай бересиздер, кудай буюрса. Көрдүңүздөрбү, микроволновка, холодильник баардыгы бар экен. Так, могул жер ошо залдын эшиги, а бул жак болсо кухнянын эшиги, туугандар. Эки отдельный эшиги бар. Бул жак болсо экинчи бөлмө, детский болуп турат. Киргенде эле билинип эле турат. Мына бул жака атайын ошо шкафчик жасалган, размерине ылайыкталынып, өтө сонун, өтө жакшы. Так, эми жүрүңүздөр, үчүнчү бөлмөсүн көргөзөйлү. Бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Могул жак ошо ТВ зона окшойт, мындай телевизор коюп койгон, эми карап көрөсүздөр. Могул жака да шкафчиктер жасалынган, атайын размерине ылайыкталынып. Кыскасы, баардыгы сонун. Бир минус жерлерин че то мен көрбөй атам. Өтө сонун квартира экен, мындай киргенде эле мага жакты. Так, бул жагы болсо гардеробный, бул жак болсо санузел. Көрдүңүздөрбү, өтө сонун, байдын квартирасы экени көрүнүп эле турат киргенде. Анан могул жанат экен, туугандар, мындай жанынан өткөндөчү, сенсорный деп коебу, ошондой экен, мындай өтүп атканда жанат экен. Ар жака басып кетип калсаң, өчүп калат экен кайра. Мына шкафчиктер жасалган. Эми мына жактагы экинчи санузелин көргөзөйүн. Квартирада эки санузел болуп атат ошондо. Мына, көрдүңүздөр, экинчи санузел. Дагы эмне маалымат берейин? Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка ушул кинодогудай болгон сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Шкаф, мына, көрдүңүздөр. Аянты 80, ар бир квадрат метри, туугандар, 1250 доллардан бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, ал жагын ээси менен сүйлөшүп, соолашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар.